мындай дааныш менен иш экен. Анан бир жака барат, шакирттер коштоп баратат дейт. Анан баягы жергиликтүү элде бир адеп жок экен да, орой эле экен. Данышманды көрүп кордой баштаптыр. Бирөө кийимин асылыптыр, бирөө сакалын асылыптыр, бирөө өңүн асылыптыр, бирөө басканын асылыптыр, бирөө куржунун асылыптыр. Ушундай бир жаман сөздөрдү айтса, баардыгына тынчылык тилеп, аманчылык тилеп, баардыгына рахмат айтып коюп кетип атат дейт. Анан таң калыптыр да. Кандай? Булар сизди кордоп атса, жаман сөздөрдү айтып атса, сиз ордуна жакшы тартып сөздөр тандап сүйлөп атасыз десе, адамдын көкүрөгүндө эмне болсо ошону гана бере алат. Менин жүрөгүмдө жалаң гана жакшылык бар, жакшы ой пикир. Ошону гана бере алам, андан башка эч нерсе тарта албайм деген экен да. Ошон үчүн ушул күндөр жүрөк тазалай турган күндөр. Ушул күндөр жан дүйнөнү байыта турган күндөр. Ушул күндөр ичтеги бир баалуктарды, дөөлөктөрдү байыта турган күндөр да. Анан көчөдө бир 50 жылдан бери куурап турган бир дарак турат дейт. Ошону уур келип таң камал коркуп кетти дейт да көрүп. Анын көзүнө бул муну аңдып аткан бир кароочудай көрүнүп кетти дейт. Анан бир бойдок жигит келатат дейт. Ошол даракты көрүп ушунчалык сүйүнүп кетти дейт. Анткени анын көзүнө ошол ураган дарак сүйгөн кызынын жакшы көргөн жубайын бийлеп аткандай көрүнүп кетиптир да. Болочоктогу жакшы көргөн жубайын бийлеп аткандай көрүнүп кетиптир. Анан атасын эртип кичинекей бала келатат дейт. Кичинекей балага ал баягы жалаңгычтай көрүнүп турат. Анткени бала жалаң эле жалаңгычтар жөнүндө жөмө окуй берип ошондой бир образ мээсине сиңип калыптыр да. Ошон үчүн биз өзүбүзгө эмнени сиңирсек ошол нерсени көрөбүз. Адам көзгө сыяктуу. Ошон үчүн адамдардын жакшы жагын көрөлү, жаман жагын көрбөйлү. Эмнени издесең ошону табасың. Өзгөчө үй бүлөдөгү жашоодо ошол маанилүү. Кемчилик издесең кемчилик табасың, бирок андан жашооң жакшы болуп кетпейт. Жакшы жагы издесең жакшы жак табасың. Ошон үчүн адамдан эмне издесек ошону табабыз. Баягы мына сөмөм менен тосуп койдум, сиздин жүзүңүз көрүнбөй калды. Сиз чоңсузбу же мен сөмөм чоңбу? Сиздин сөмөйдө жакшы жагыңызды карай берсем, өзүңүздө кемчиликтериңиз деле көрүнбөй калат. Ошон үчүн бириңиздин жакшы жагыңызды издеген эл бололу. Жараткан бизге ынтымак берсин, береке берсин. Социал тармактарда баатыр болуп эле бирибизди ата бербей тил менен көңүлүбүздү көтөргөн жүрөнөлү, духубузду көтөргөн жүрөнөлү. Сөз баштаган эл баштайт дейт. Сөзүбүз оңолсо өзүбүз оңолобуз. Ошон үчүн жараткан бизге ынтымак берсин, береке берсин. Эгерде сөзүмөн кетсем, азыркы бир мамилемден кетсем кечирим сурайм. Сага да чоң рахмат элем.